الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن والأربعون. 48-сабак. Аллази — ушундай деген сөз, эркекке айтылат. Ушундай бир киши. Аллати — ушундай бир аял. Аллазина — ушундай бир кишилер. Аллавати — ушундай бир аялдар. Аналлази уаллиму хаза тилмиза. Бул окуучуну мен окутам. Аналлати хитту хаза либаса. Мен тиктим ушундай бул кийимди. Анталлази катабта хазал мактуба. Сен жазасың ушундай бул катты. Анталлази иштарайта хаза шайяла. Сен сатып аласың бул шарфты. Антиллати туаллимина хазихи тилмизата. Сен ушундай таалим бересиң бул окуучуга. Анталлази тукаддиму лана шая. Сен ушундай алып келесиң бизге чайды. Хал раайтал тилмизаллази жаана амси. Көрдүңбү окуучуну? Ушундай окуучу келген эле бизге кечээ. Ал-мар'атуллати туаллиму таламизати тусамма муаллиматан. Аял, ушундай аял таалим берет эде окуучуларга. Тусамма — аталынат, муаллиматан — мугалим деп. Аль-хайятату хунна ллавати. Тигүүчү аялдар, хунна — алар, ушундай яхтинас сияба, тигет кийимдерди. Иза лам тастаъмили даваа аллази аътакаху табибу ла тушфа абадан. Эгер кабыл кылбасаң даваа — дарыны, ушундай дары сага берген эле дарыгер, шыфа таппайсың эч качан. Эгерде дарыгер берген дарыны ичпесең, эч качан шыпа таппайсың. Ат-тилмизату аллати ла тутиу муаллиматаха ла такуну махбубатан. Ушундай окуучу кыз ла тутиу итаат кылбайт, баш ийбейт, муаллиматаха — мугалимиге, ла якуну махбубатан — ал сүйкүмдүү эмес дейт. Ушундай окуучу кыз мугалимиге баш ийбесе, ал сүйкүмсүз дейт. Жаани садиқи аллази ухиббуху касиран. Келди мага досум, ушундай дос эле, ухиббуху — жакшы көрөм аны, касиран — көп. Юқалу лирражули аллази лайса лаху завжатун азабан ва лилмар'ати аллати лайса лаха завжун азабатан. Юқалу — айтылынат, лирражули — киши үчүн, аллази — ушундай киши, лайса лаху завжатун — анда аялы жок эле, азабан — шол бойдок деп айтылат. Валилмар'ати — жана аял ушундай, анда күйөөсү жок эле, ошону турмушка чыга элек кыз дейт. Юқалу лирражули аллази юхсину илал фукараи кариман. Айтылат киши үчүн, ушундай киши эле жакшылык кылат эле кедейлерге, ошол киши кариман — карим, берешен киши дейт. Ал-мар'ату аллати раайнаха амси фил жунайнати хия завжату Алийин. Ушундай аял көрдүк аны кечээ бакта, ал Алинин аялы. Аль-фатату аллати раайнаха амси фи шари'и кабири хия ибнату Махмудин. Кыз, ушундай кыз, аны кечээ чоң жолдо көргөн элек, ал Махмуддун кызы. Ат-таламизату аллазина раайнахум кабла зухри фил жунайнати ятаалламуна фил мадрасатил хусайнияти. Ушундай окуучулар, аларды көрдүк пешимден мурда, фил жунайнати, бакта, таалим алат эле Хусайния медресесинде. Ар-ражулу аллази юаллимул аулада юсамма муаллиман. Киши ушундай үйрөтөт эле, окутат эле балдарды, аталынат ошол киши муаллиман, мугалим деп. Ар-ражулу аллази раайнаху амси фил байтина хуа муаззинул масжидил хусайнийи. Ушундай киши, аны кечээ үйүбүздө көрдүк, ал Хусайния мечитинин азанчысы.